Дагы кошуп алсак болот деп, биз ошол коштук 45 мүнөт. Эми добуш берелик, биздин пикирибизди жарым саат угуп коюп кетет эми. Беш алты лидер жарым саат сөз сүйлөйт. Бар деп да айтышкан үчүн биз жана Макул, биздин саат 2де менин жыйыным бар. Мен регламент боюнча жок, жыйыныңыз 2 саатка даярданып келгенбиз регламент боюнча. 2де жыйыныбыз бар, мен катыша албайбыз. Мунун көбү кетет. Чыныбек Акунович, ким менен жыйыныңыз бар? Эмне деген? Кандай жыйыныңыз бар? Мен үч жыйыным бар. Үч жыйыным бар. Жыйынды токтотуш керек. Эң чоң жыйын бул жерде. Эмнеге мен токтотушум керек койгон премьер министр? Мен сүйлөйм, эмнеге токтотконун билесиңер. Болбосо отставкага кеткиле. Мен сүйлөйм, ошондо эл да билет, отставкага кетиш, өзүңөр да билесиңер. Жыйыным бар деп. Эмне кыласыңар жыйын? Бир маселени чечпесеңер, Кудай буйруса деп отурасыңар. Бир маселени чечкениңер жок. И бул жерден келип алып токтоткула жыйынды андай. Биз чечип атабыз, Өмүрбек Сейкеевич. Маселени чечип атабыз, аракет кылып атабыз, өкмөт иштеп атабыз. Анда келип уккула. Сиз эле иштебейт десе, эмне? Иштебей калабы? Мен азыр айтам. Келбесе, көргүңүз келбесе, калганы көрүп атат. Мынакей, бир суроого жооп бере алганыңар жок конкретно. Кудай кааласа, Кудай кааласа, Кудай кааласа деп. Аракет кылып атабыз биз. Качан каалайт? Сиз айтсаңыз эле ушундай иштебей калып өкмөт. Иштеп атабыз биз. Колубуздан келгенди кылып атабыз. Колуңар, колуңардан эч нерсе келбейт демек. Демек, колуңардан эч нерсе келбейт. Сиздин сөзүңүз менен өкмөт чогулуш атмен кылбайм мен. Өтөм өкмөт чогулушун. Өкмөт чогулуш өтөм мен. Эмнеге сиз айтканды токтоп коюш керек мен? Урматтуу депутат, урматтуу премьер министр, келгиле, бул маселени мындай ирети менен регламентке карата алып барып атабыз, ошону эле уланта берели. Эгерде азыр мынакей эми албетте бири бирибизге мындай бир бийлик чебердеп этиканы токтотуп кой деп сүйлөбөш керек. Пикир айталы бири бирибиз жөнүндө пикирлерди албетте. Жакшы эле угулат экен микрофонсуз деле. Жа 25 секундуңуз калган, ошондо үлгүрүп бүтүрүп коюңуз. Кошуп койгула 30 секунд. Урматтуу Сооронбай Шарипович, мен 30га жакын өкмөттү көрдүм. Сиз да аларды билесиз. Мен жалган айтсам оңдоп коесуз. Парламент чечим чыгарса, жыйналышымды токтотуп угам жарым саат деп айтыш керек. Мен парламент чечим чыгарса лидерлерге жарым саат убакыт берип угуп кетсин дейм. Жок, менин кол алдымдагылар менен Өмүрбек Чиркешович, үчүнчү микрофон. Өмүрбек Чиркешович, мына регламент боюнча биз келдик. Угуп тургула мени. Өкмөттүк саат деди, регламент 1 саат. Эгерде узартсаңар, дагы бир узартасыңар регламент 2 саат. Биз 2 саат эске алдык дагы, мына 11:45те келсек, 1:15те бүтөбүз. Сооронбай Шарипович. Биз түштөн кийин жыйын коюп койдук ошону эске алып. Сооронбай Шарипович. Сооронбай Шарипович. Муну регламент боюнча биз иштеп атабыз. Регламент боюнча мен баарыңыздарга айтып берип атам, ошо регламент боюнча.